Жалал-Абад облусунда милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду тарабынан дары, дармектер жана дарыгерлер колдонуучу жабдыктар жетиштүү камдалган. Буга чейин Чаткал, Алабука, Аксы, Сузак райондорунда бейтаптарды кабыл алып, стационардык шартта дарылоого кошумча имараттар оңдоодон өткөрүлдү. Теманы аймактык кабарчыбыз жеринен Кыял Сабирахунова улантат. Облустун аймагында 42 кампада дары дармектер жана коргонуучу кийимдер колдонуучу буюмдар камдалган. Бул багытта Жалал-Абад облустук милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду иш алып барышууда. Азыр акыркы күндөрү дагы жаңы протокол чыккан, клинический протокол COVID боюнча. Ошол протоколдорду ар бир саламаттык сактоо мекемелерине жөнөтүлгөн. Ошол протоколдун негизинде ал жерде тизмеси бар, кайсы дары дармектер бар болсо, ошол дары дармектер менен обеспечить этиш керек деп. Биз азыр ошол дары дармектерди жыйноо менен иш алып баратабыз азыр. Жанагы индивидуальный средство защитаны дагы деле болсо алып баратабыз. Базар Коргон районунда аталган милдеттүү камсыздандыруу фонду тарабынан оорукананын имараты оңдоп түзөөдөн өткөрүлдү. Кошумча дары-дармектер жана колдонууга медициналык кийимдер бар. Бул багытта райондо дээрлик көйгөй жок дешет адистер. Бул жер Нөкөт аймактык ооруканасынын дарыкана кампасы болуп эсептелет. Азыркы учурда бул жерде коронавирус илдетине байланыштуу дары-дармектер жетиштүү. Шприцтарыбыз бар, антибиотиктер, ампицилин, сефтерасон, сефпа, клександар, севапим дар бар. Анан кийин одноразовый халаттар бар, комбинезондар бар, маскаларыбыз жетиштүү. Экинчи толкунга эттият болуп биз дагы дарыларды запас алып сактап турабыз. Жергиликтүү бийлик пандемиянын алдын алуу үчүн күчөтүлгөн шартты коюшкан. Өзгөчө калктын талаптарды сактоосу жана эл көп чогулган жайларда коргонуучу шартта жүрүүсү зарыл дешет. Тиги экинчи толкун COVID деп атпайбызбы? Ошого даярдык да. Куда калазга бүтүп калса 70 койко болот ошо да. COVIDке. COVID-19ка 70 койко болот, ошо 70 койкого ошо жерге жатканга ошону даярдап, муну аз калды, бүтөйүн деп калды. Менимче бүтүп калышат, усталар да айтышып атат. Жакшы. Реамобилди да жаңы алдык. Алып берди, спонсорлор алып берди. Аксы районундагы үч коргон айылында атайын бейтапкана ремонттоодон өткөрүлүп бүттү. Негизги максат алдын алуу аракеттеринде тургундардын да көмөгү керек. Сузак районунда 100 орундуу бейтапкана кошумча ремонттоодон өткөрүлдү. Базар Коргон, Аксы райондору калктын саламаттыгы үчүн камкордукта. Жалал-Абад облустук милдеттүү медициналык камсыздандыруу фонду пандемия башталган күндөн тарта камсыздандыруу аракетинде. Бүгүнкү күндө да район шаарлардын саламаттыкты сактоо мекемелери менен тыгыз байланышып, керектүү дары-дармектерди тактоо иштерин улантышууда. Кирген рецепттериңерди ушул жерден обсуждение кылабыз, хорошо? Кыял Сабирахунова, Алманбет Колушев, ЭлТР, Жалал-Абад облусунан. Жипарыжы? Да.